Абдыразак, өзүм Кочкордон келгем. Жатаканада быйыл буюрса үчүнчү жыл жашайбыз. Жатаканада өзгөрүүлөр өтө сонун болду. Баардыгы өйдөкү деңгээлде. Ошо мурдакка караганда сонун. Мен Абдыкадыров Адахан, Ысык Көл областы, Тоң районунун Талкаа айылынан келдим, алыскы аймактардан. Жатаканага биринчи келгенде мынчалык шарттар жок эле, эми шарттар түзүлүп, баардыгы өз ордуна турат. Ошо жогору жактагы жетекчиликке, ректоратка жана ошондой эле шартты жасап берген байкелерибизге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Мен Нурбек кызы Бегимай, быйыл Жусуп Баласанов атындагы жетинчи жатаканадагы экинчи курстун студенти болом. Факультетим экономфак. Бул жатаканага келгенден бери ремонту жакшы эмес болчу биринчи келгенде. Быйыл буюрса жакшы болуп калды десем болот. Жаңы мебелдер келди, жаңы шкафтар, ар бир комнатага даже покрывал, жууркан, матрастан берди. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Турапбаева Гүлсезим. Мен Кыргыз улуттук университетинин педагогика факультетинде төртүнчү курсунда окуйм. Бул куттуу жатаканыбызда жашаганыма 3 жыл болду. 3 жыл ичинде биз көп нерсени көрдүк, жакшыны да көрдүк, жаманды да көрдүк. Буюрса, жакшы жакка оңолуп жатат. Бирок мен жаңы келген учурда мышык ыйлаарлык абал болчу. Бирок азыр, кудайга шүгүр, жакшы нерселер болууда. Жана ошондой эле мен биздин ректорубузга чоң ыраазычылык билдирем жана бизди ойлоп, күнү түнү талыкпай иштеген Асель Жакшылыковна, биздин жатакананын комендантына дагы терең ыраазычылык билдирип кетем.